Балыктардын урук чачуу маалында браконьерликке бөгөт коюу үчүн дал ушул түн ичинде жаанга карабай Токтогул суу сактагычына рейдке келдик, анткени мыйзам бузуулар дал ушул түн ичинде катталат. Ушундай маалда чыгып атышат деп айтып атышат да. Азыр акырыныраак барышыбыз керек да. Могу Барчын жака барып, анан Жаңы Арык жака өтүшүбүз керек болуп атат да. Акырындан барышыбыз керек. Түндөсү чыкканыбыздын себеби, бизге кайрылуулар, сигналдар келип атат. Ушу браконьерлер түнкү саат 10-11ден баштап торлорду салып, таң амал чыгарып кетип атат деген маалыматтар бар да. Ошонун негизинде, азыр жарандардын кайрылууларынын негизинде Барчын айылы, Жаңы Арык участкасы айылы, ошол жактарга азыр барып, текшерүү иштерин жүргүзөбүз да. Жээгинен баштап ошол жерде бир канча, бир жума иштедик, бирок ошол жерде торлорду эч ким чогулта алган жок, жалаң өзүбүз чогулттук да. Ошол место эмне дейт? Ошол место эмне дейсиң? Ошол местонун аты? Аты Каскад. Вот Каскадтын тушуда почти. Күчтүү эле берет. Ооба, күчтүү эле бул. Суунун үстүнөн мынчалык бербейт го деле жана. Жанагы кара мындай фонарьдер бар го, ошондон айырмасы жок да. Жакшы. Менен издеп табып, болоттордон акырында үчөөнү алып бардык да. Ошол үчөөнү алып барган биз топту алып алганбыз да. Азыр түнкү саат 2, жаңы эле ушул рейд иштеринен келатабыз, бирок биз бир дагы браконьерлерди кезиктирген жокпуз. Шамалдан уламбы же жаандан уламбы, бүгүн чыккан жок окшойт, бирок күндүз дагы рейд иштерин жүргүзөбүз. Рейдтин жүрүшүндө ушундай синтетикалык мына эски торлор чыгып атат. Бул синтетикалык торлордун свойствосу да аябай күчтүү экен. Булар оңой менен жок болбойт экен да. 300 жылга чейин чирибейт. Чирисе да, ушинтип суу астында көмүлүп, балык ресурстарына ушундай зыяндарды алып келе берет да. Азыр, мисалы, мына балыктардын икра чачуу мезгили, мына могу түбүндө жатканга оролуп, балыктардын мына көбөйүүсүнө дагы ушундай олуттуу кедергисин келтирип атат да. Айдай берели маяктарга мындай эле. Темир кайык аныкталды. Бул кайыкты негизи ушу моторду машина менен алып келишип, ушу жээкке алып келишип коюп, кайра моторун чыгарып алып кетишет да тор салгандар. Бул мыйзамсыз болуп эсептелет. Бул колго жасалган. Бизге маалымат чыгып атпайбы, ошол жерден браконьерство кылып атат ушул лодка менен деп. Турат деген үчүн, а бирок эч ким көлгө түшкөн эмес бул менен. Жок, эмнеге? Ошол жерде браконьерлерден мен сатып алгам, чыгарып койгом. Байке, РОВДга келсеңиз, ошол жактан сүйлөшүп аласыз, алып кетесиз ошол жактан. Жок, мен азыр лодка. Ушул мыйзам чегинде келип. Валла немесе мен анда эмес ала алам. Ооба, азыр эле. 15тен кийин дегенден. Байке, чогултуп атабы. Токтогул суу сактагычындагы рейдтер ушуну менен эле токтоп калбайт. Нерест мезгили аяктаганга чейин мындай күтүүсүз жана кайра катталуучу текшерүүлөр күнү түнү күчөтүлгөн тартипте жүргүзүлө берет.